Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Ден соолук бир аз начар да, больницага барыптыр. Алаңгыча бирөөгө бирөөлөр телефонун чалыптыр, намек кылып ушундай мешать берип алыптыр: «Өчүрүп койсоң болобу телефонуң, аппараттан алысыраак бөлөк жака көчүрүп койсоң болобу?» Төкмөң акын бул жердин сыйлуу болгон коногу, анткени төкмө келсе, төр бошоп, төр бошосо, момундай ызы чуу болуп, тиякта микрофон бошобой кайса болобу? Чаппаса күлүп жай жүрөт, чабайын андан атымды. Акындарың такшалып, эл ичинде макталып, Айтылуу камчың уулуңдун колунан бүгүн батталып, мына бир китеп бүгүн ачылды. Анда болорум болбос иш үчүн мен бүгүн оорутпаймын башымды. Акындык десе, токтотуп жерге коем ашымды. Бүгүнкү болгон иш чара, кубанып келген биз гана куттуктайын өзгөчө чогулуп келген кашымда карың менен жашыңды. Эми камчы деген ким өзү? Кичи пейил, жөнөкөй, жаш баладай мүнөзү, көрүнүшү кичине кичине болуп турса да, поэзияны батырган онун алмадай баштын ичине. Элдин баары суктанат ошол кичинекей кишиге. Камчы деген бул бала жүзүнөн жааган нур бала, атына заты жарашкан, суктанып элим карашкан. Камчыдай болуп калсам деп жаштардын баары самашкан. Болбосо жүрүп жанында кыз жигиттер, болбосо жанында жүрүп талашкан. Андай болсо, келели, камчыдай болгон инимди куттуктап келдим мен. Эми куттуктап келген баарыңар ийгилик каалап, камчыга гана бир алаканча берели. Тарых бетте калганы биринчи шарты момундай, тыңдасаң, балким солундай. Тарых бетте калганы китепти жазуу керек да, төкмө балбаны. Болбосо китеп жазган кишини китеп жазган киши деп аташ керек турбайбы. Болбосо китеп жаза албасаң да, китепке сени жазчудай өрнөктүү болуп өмүрдө жашаш керек турбайбы. Ден соолук бир аз начар да, больницага барыптыр. Алаңгыча бирөөгө бирөөлөр телефонун чалыптыр, намек кылып ушундай мешать берип алыптыр: «Өчүрүп койсоң болобу телефонуң, аппараттан алысыраак бөлөк жака көчүрүп койсоң болобу?» Төкмөң акын бул жердин сыйлуу болгон коногу, анткени төкмө келсе, төр бошоп, төр бошосо, момундай ызы чуу болуп, тиякта микрофон бошобой кайса болобу? Сакадай бою сары алтын, ырларын азыр окусам, сөздөрүнүн баары алтын. Анда камчыдай болгон инимде, иним эмес, кимимде, китеп жазып өзгөчө поэзиянын мынакең айдыңында билимде, ар бир жазган ырлары эл оозунан илинди. Андай болсо, бул жерге калың элдин атынан дал ошол бүгүнкү каарман камчы инимди чакырам. Ордуңдан туруп кой, так секирип сахнага бери көздөй чыгып кой, эл көңүлүн өзгөчө бир каратып турайын. Мына ушундай баланы суук көздөн, жамандан сактасын өзү кудайым. Экөөбүз бирге бир болуп акындык жолду жоктойбуз, экөөбүз бирге бир болуп сөз берметин топтойбуз. Биригип бирге турганда көрүнүштөн экөөбүз бир жагын соңгоң окшойбуз. Ой, бирок теректей боюң болгуча, теменедей ой болсун. Бекеринен айтпаган андан эл макалы козголсун. Студенттик. Кезимде, студенттик ал күндөр так унутулбай сезимде сактала берет турбайбы. Студенттик алтын доор деп эле оозундан ар дайым мактала берет турбайбы. Андан студенттик инимде бүгүн ырдап келдим, жактадым, бирок камчыга мен да окшошуп, студенттик кезимде бир китебим жазбадым. Эми 34 ашып турсам да, бир китепти таппадым. Өзүңдүн мага жуксун деп, дубамды Кудай уксун деп, өзүңдүн өзгөчө келип мактадым. Андай болсо, келели, Рамазандын күнүндө ыраазы болдум мен. Эми ушул китеп жазганы, бул да бир Кудайдын белеги. Андан ушул жазган китебиң жакшылыкка өзгөчө жарчы болсун ылайым, эң эчен деген элимдин ак батасын, алкышын алчу болсун ылайым. Анан да миңдеген китеп жазгының, а бул китеп биринчи бойдон калчу болсун ылайым. Оомин деп болду, чапкыла, кабыл кылсын. Камчы деген кичине балбан бала турбайбы, поэзияга чыйыр жол салган бала турбайбы, а көрсөң, алаканга күндү да алган бала турбайбы. Андан эй, калың элге жагынсын, күндүн алды колуна, акын болуп мындан соң ааламды да багынсын. Анан да жигердин ушул тобунан жигердин ырдап берейин, мынаңа өнөрүм келди колуман. Мынаңы камчыдай болгон баланын устаты да башчысы, жакшылыкка жарчысы, улук деген ким өзү? Акындык менен өнөрдө такшалып жүргөн бир өзү, камчыга окшоп кыйладан макталып жүргөн бир өзү. Андан эң улук дагы келе кой, бунун мына карасаң, бир четинен устаты мага көңүл бере кой, а бүгүн бир четинен алып баруучу бир басышы деле кой. Айланайын, улугум жаныма жакын турабы? Андай болсо, келели, биз жака көңүл буралы. Ой, кыргызда дагы кеп айтат: уйдан эсин тартпасаң, арам өлөт деп айтат. Дал ошонун сыңары устатына шакирти, бой десе мына бойлору, ой десе мына ойлору, эс десе мына эстери. Эсин эмне кыласың, керек болсоң, окшошот кебетеси, вестери. Андан эгиз козуң экөөсүң окшошкон бойдон калгыла, биригип бирге жүрсөңөр, көп иштер болот алдыда. Анан да камчыдай болгон шакиртин улуктосуң, чын эле нагыз камчы кылып алды да. Эмеңе камчыдай илим боло көр, өнөрүң менен өйдөдөң өлкөдөгү жамандарды поэзия менен сого көр. Жамандыктын бүт баарын ырларың менен жок кылгын, ырларың менен ушундай калың элдин окуса жан дүйнөсүн ток кылгын. Анан дагы китебиң аягында, соңунда дин исламды мактап бир жазган ырың сонунда. Жарымынан көп жагын сүйүүдөн ырдап жазыпсың, жарымынан көп жагын сүйүүдөн ырдар табыпсың. Анан да элестетип, өзүңчө бир сулунуң өбөм деп, анан да тамчы да болуп алыпсың. Айтор, салыштыруу күчтүү экен, негизи күчтүү баласың. Сүйүү жөнүндө жаза бер, үйлөнгөн соң улук окшоп сүйүүдөн жазбай каласың. Анда акын деген ушундай көргөнүн ырдайт эмеспи, көрүп көңүл жанатан бөлгөнүн ырдайт эмеспи? Тамашаң айттым, калп эле күлүсө экен дегеним. Камчыдай болгон баласын элдин баарын ушундай унутпай айтып, мактанып сүйлөп алып, ар кимге жүрсө экен дегеним. Айтору, калем кармаган колуңуз, поэзия тандаган жолуңуз, дарт көрбөстөн эл ичинде камчың аман эсен болуңуз. Улукуң окшоп 3 жылда бөксөрбөстөн толуңуз. Эки канат кош болуп, биригип, бирге топ болуп, Улук менен Камчыбек адабият айдыңында бийиктикке конуңуз.